Тажик тараптан берилген маалыматтарга таянып туруп, мен айтып кетишим керек: биздин жүргүзгөн сүйлөшүүлөр өтө туура эмес болгон, кабыл алынган чечим туура эмес кабыл алынган. 270 метр жерде тажиктердин бир дагы үйү эмес, бир тереги болгон эмес. Бир тереги болгон эмес. Бүгүнкү күндө ошол жер толук бойдон тажик туугандардын үйлөрү болгон. Ошол жер бизге, биздин өзүбүздүн жерибиз болуп, өзүбүз колдонуп келген жерди кайсыл бир деңгээлде ошол бийликте, ушуга чейинки бийликте отурган адамдар карабагандыктанбы, кайсыл бир, азыр айтып атышат, кайсыл бир протоколдорго кол коюлгандыктанбы, эмнегедир ошол жерлердин баары Тажикстанга өтүп кеткен. Мен ойлоймун, кандай болгон күндө дагы биз, урматтуу туугандар, өзүбүздүн мамлекетибиздин бир дагы метр жерини максатсыз же туура эмес берип койгонго укугубуз жок. 10 жылдан кийин протоколдор чыгып туруп, биздин кызыкчылыгыбыз эске алынбагандыгы 10 жылдан кийин чыгып атат, а жоопкерчиликке болсо эч ким тартылган жок. Бул аябагандай мыкты, өтө пайдалуу болгон чечим. Эгер ушул чечимдин мыкты экендигин кийин далилденгенден кийин, биз даярдап бергенбиз, Мадумаров кол коюп эле койбойм, аны биз жасап бергенбиз деп чыккан эр азаматтар да, баатырлар да чыгат. Ынтымак.ру. Ищешь работу, жилье или автомобиль? Ынтымак.ру – сайт по поиску вакансий и тысячи других объявлений в Москве. Найди нужное объявление на сайте ынтымак.ру. Ынтымак.ру. Ищешь работу, жилье или автомобиль? Ынтымак.ру – сайт по поиску вакансий и тысячи других объявлений в Москве. Найди нужное объявление на сайте ынтымак.ру.